Курбан айт майрамы жакындап келатат. Мынеке баарыбызга белгилүү. Азыркы убакта биз өткөн сабакта айткандай Зулхиджа ажылык айында, Зулхиджа айында жашап атабыз. Зулхиджа айынын кереметтери, Зулхиджа айынын маанилүүлүгү, Зулхиджа айынын башка айлардан, же болбосо Зулхиджа айынын ушул акыркы алдыңкы эң башкы 10 күндүк боюнча өткөн сабактарда айтып өттүк. Ошондагы кыскача акыркы эмелерин токтолуп өтөбүз. Зулхиджа айынын эң акыркы 9-нчу күнү. Бул Яумул Арафа, бизде Арафа деп коет. Арафа күнү ошол барыңыздарга баса белгилеп айттык. Бул Арафа жалгыз гана ушул Курбан айттан бир күн алдын гана Арафа болот, Андан башка күндөр Арафа болбойт. Бизде мисалы үчүн орозонун киришинде Арафа, орозонун чыгышында Арафа дей берет да. Андай эмес, бир гана Арафа күнү Кудай буйрса 19 число ушул айдын 19-ында келет. 9 Зулхиджа, мындай айтканда эртең Курбан айт деген күнү Арафа болот экен. Ошол күнү Яумул Арафа, бул Арафа дегенин себеби бул күнү дейт ажылыктагы ажыга барган ошо канча миллиондогон адамдар илгери барып жүрчү, тилекке каршы өткөн жыл жана быйыл жакшы болбой атат. Канча миллиондогон, канча миңдеген адамдар, дүйнө жүзүнөн барган адамдар ошо Арафат тоосуна чыгып, ошол Арафа күнү ажылыкта болот. Эгер ажылыкка барган адамдар Арафа тоосуна чыкпай калса, анда анын ажылыгы ажылык болуп саналбай калат экен. Ошол Яумул Арафа эң акыркы күнү, 9-нчу күнү Арафа күнү орозо кармоо керек. Буга чейинки 9 күндүн касиеттерин айтып келгенбиз. Ар бир күнү орозо кармоо өзүнчө бир өтө чоң бир мустахаб амал. Азыркы убакта балким араңарда орозо кармоо аткан адамдар бар чыгар. Себеби дегенде орозо кармоо ушул күндөрү 1 жылдык орозо кармоонун сообун берет деп пайгамбарыбыз айткан экен. Дагы бир хадисте ушул Зулхиджа айынын алдыңкы 10 күнүндө кимде ким күндүз орозо кармаган болсо, 1 жылдык орозо кармагандай соо болот. Кимде ким түнүн ихя кылган болсо, түнүн тирилткен болсо, же болбосо тахажжуд намаздарына турган болсо, Кадыр түн тоскон сыяктуу, Лайлатул Кадыр деп келип атат. Кадыр түн тоскон сыяктуу ибадаттын сообуна жетишет деген экен. Эми ушул Арафа күнү жок дегенде барыңыздарды чакырып кетет элем. Жок дегенде Арафа күнү орозо кармайбыз. Байкелер, жок дегенде Арафа күнү бул 19 болуп калат. Арафа күнү орозо кармайбыз. Дагы бир хадис айткан экен, кимде ким Арафа күнү орозо кармай турган болсо, ал адамга 1 жылдык өткөн кеткен жана 1 жылдык келе турган, астында келе турган күнөөлөргө да кафарат болот деген дагы бир кабарлар бар экен.